Самат Ажыгулович, сизди ИИМдин коллегия мүчөлөрүнүн жана жеке өзүмдүн атымдан бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктап, чын дилимден чыккан каалоолорумду билдирип кетким келет. Өлкөбүздө туруктуулуктун сакталышына, кылмыштуулукка каршы күрөшүүдө жана коомдук коопсуздукту сактоодо сиздин да өзгөчө салымыңыз бар экендигин биз дайыма жогору баалайбыз. Ички иштер органдарында кызмат өтөөдө өзүңүздүн кызматтык милдетке карата болгон өтө жоопкерчиликтүү мамилеңиз жана адамдык сапатыңыз бийиктиги менен кесиптештериңиздин арасында чоң урматка, сыйга ээ болдуңуз.